Кыргызстан, тоолордогу ислам. Тоолор адамды дароо кабыл албайт, алар аны сынайт. Балким ошондуктан ушундай жерлерде ишеним сөз эмес, таяныч болуп калат. Ислам Кыргызстандын аймагына 8-10 кылымдарда келе баштаган. Бул жерлер аркылуу чыгыш менен батышты байланыштырган соода жолдору өткөн. Кербендер Мавира Нафр шаарларынан, билим жана дин борборлорунан келишкен. Соодагерлер менен кошо окумуштуулар да келген. Алар ислам, Куран, жашоонун мааниси жана адамдын Аллах алдындагы жоопкерчилиги жөнүндө айтып беришкен. Бирок башка аймактардагыдай эле бул дароо болгон процесс эмес болчу. Алгач исламды айрым уруулар кабыл алышкан. Бара-бара дин андан ары жайыла баштаган. Караханилер мамлекетинин убагында башкаруучулар исламды кабыл алганда бурулуш болгон. Ошондон кийин мечиттер курула баштаган. Окутуу пайда болгон. Окумуштуулардын ролу күчөгөн. Жана ислам эл арасында кеңири жайыла баштаган. Убакыттын өтүшү менен дин тамырлашып, жашоонун бир бөлүгү болуп калган. Кээде адам ишеним оңой келет деп ойлойт, бирок тарых башканы көрсөтөт. Алгач адам угат, анан түшүнөт, анан кабыл алат, анан ошону менен жашайт. Жана бул этаптардын ортосунда кээде жылдар өтөт. Тоолор адамды жөнөкөйлүккө үйрөтөт. Ал жерде ашыкча эч нерсе жок. Ошондуктан адам жашоодо эң негизгиси байлык эмес, абал эмес, сырткы көрүнүш эмес, Аллахтын алдында эмне менен калаары экенин тез түшүнөт. Бүгүн Кыргызстан заманбап өлкө, бирок анын тарыхы эскертип турат. Ишеним өзүнөн өзү сакталбайт, аны адамдар сактайт. Эгерде билим болсо, эгерде ыкыластуулук болсо, эгерде такыбалык болсо, дин калат. Ислам бул жерлерге жолдор аркылуу, адамдар аркылуу, муундар аркылуу келген. Ал убакыттан өтүп бизге жетти. Бирок суроо кала берет, биз аны өзүбүздөн кийин сактай алабызбы? Мурунку видеодо биз Өзбекстандагы исламдын тарыхын талдап чыктык. Ислам тарыхы ойнотмо тизмесинде толукталдуу бар. Кийинки видеодо ислам Тажикстанга кантип келгенин талдайбыз. Аллах сага түшүнүү, ыкыластуулук, бул билимден пайда берсин. Катталып, комментарий калтырыңыз, лайк басыңыз жана башкалар менен бөлүшүңүз. Сиздер менен Заур Алясари болду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.